Элибиздин жараны Али Абду Жиган деген жаран кайрылган. Аябай Саймати 2016-жылдан баштап 17-жылга чейин 3 028 168 000 АКШ долларын алынган товарларды жана акчаны алып, эки айдын ичинде деп, ошону менен бербей качып жүрөт деп. Ошол иш боюнча текшериштин негизинде 25, 23-май 17-жылы 166-жылкы Кылмыш жаза кодексинин 166-беренесинин негизинде кылмыш иши козголгон. Ошонун негизинде издөө иши жарыяланган. Мен анда кечирим сурайм. Иш 28-февралда козголот же 23-майда? Ал убакта арыз менен кайрылып, кайрылгандан кийин. 28-февралда арыз менен кайрылган. Кайрылган. 23-майда иш козголот. Иш козголуп атат. Издөөгө качан берилет? Издөөгө 25-майда берилип атат. Издөө иши 17, так, 240 номер алынган. Сиздердин маалыматыңыздар боюнча, Аябдин Самаев Кыргызстандан качан чыгып кеткен? Так, биздин маалымат 28-февраль, 23 11-май 17-жылы чыгып кеткен. 11-май. Ошол жарым жылдыкта Орто Азия гостиницасында Аябдин Самаевдини бирөөлөр тепкилеп кеткен деген маалымат болуп, ошондо ГУВДдан иш козголду деген маалымат Ал маалымат чынбы? Болгон, бирок ал маалымат тастыкталган эмес. Иш козголду беле? Уруп сабап кеткен боюнча иш козголгон эмес. Козголгон эмес? Кайрылган эмес. Ошол маалдан баштап жашына баштаган дейт, ошо карыздын айынан маалыматтар боюнча. ГУВД же МВД изилдөө жүргүзбөдүбү, тергөө жүргүзбөдүбү бул боюнча, уруп сабап кетти деген боюнча? Уруп сабап кетти боюнча текшерип жүргөн, бирок өзү кайрылбагандыктан, бул факт тастыкталбай калган. Ошол маалда кайрылган эмес. Текшерүүнүн жыйынтыктары барбы? Текшерүү. Ошол уруу фактысы болгон беле? Уруу фактысы жок, катталган эмес. Өзү кайрылгандан кийин катталды да, арыз менен. Жок, уруп тепкилеп өлүп калса айтпайбы? Ал иш ал убакта тергөө. Же болбосо колун сынып алса, арыз жаза албай жүрөсүң, кандай болот? Мен ошон үчүн сурап атам да, ГУВД андай. Тастыкталган эмес, анткени арыз менен уруп кайрылган. Тепкилеп болгонбу, болгон эмеспи, ошондой эле сурап атам. Тастыкталган эмес. Ошол издөөнүн негизинде, издөө иштин негизинде 19-жылы, 2019-жылы Аябдин Саймати башка паспорт, кыргыздын жаранын паспортун алганы аныкталып, Саймати Эркин Салимович болуп катталып жүргөн. Мурат, биздин айтышыбыз болуп да, Орто Азия гостиницасына Аябдин Самаевдин эч ким тепкилеген эмес, эч ким уруп тепки болгон эмес деп тастыктасак, сиздин сөзүңүзгө ылайык ошондой эсептесек болобу, юридикалык тил менен сүйлөсөк? Бул факт боюнча текшерүү иштери жүргүзүлгөн убагында Аябдин Саймати мени уруп кетти, уруп токтотко алды деп, гостиница боюнча факт боюнча арыз менен кайрылган эмес, ошон үчүн тастыкталган эмес. Рахмат. Улуттук коопсуздук кызматына суроо. Бул 932 миллион доллар которуп кеткен.